Кыргыз жараны Айзада Жайнакова менен тажик жараны Саламат Ашурова бүгүн ишембиликте таанышып, биргеликте айлана чөйрөнү тазалап чыгышты. Эки элдин ортосундагы иш-чарага Айзада жакшы баа берсе, тажикстандык Саламат Ашурова тынч жашоону каалап, чек аралардын батыраак ачылышын тиледи. Жакшы, булар дагы билгенинче өздөрүнүн ассаламу алейкум деп учурашып, билгенинче биз менен мамиле түзгөнгө аракет кылып, кыргызча аракет кылып сүйлөп жатат. Биздикилер дагы тажикче бар, кыргызча бар сүйлөп аракеттенип, жакшы маанайда өтүп жатат ишембилик. Hamma inaq болойк ылайым. Барды келди кылайык. Жолдор жакшы ачылсын ылайым. Хаммабыз инақ болуп жашайык ылайым. Айлайым достук болсун. Хамма чегара иштеп атабыз, баарыбыз инақ болуп. Ылайым ошентип жашап жүрөйүк. Хаммабыз инақ болуп ылайым. Ишембиликке катышкан Тажикстандын эл өкүлдөрүнүн айтымында ушундай иш-чараларды байма-бай өткөрүп туруу зарыл. Анткени эки элдин ортосундагы бирин-бири жек көрүү жоюлуп, достук ынтымакты бекемдөөгө жол ачылат. Бул чек арадагы стабилдүүлүктү сактоого жакшы өбөлгө болот. Это очень хорошо, благодаря нашим обоим уважаемым президентам. Вот мы как соседи, два братья, вот вовремя начались, вот собрались наш Исфаринский район и Баткенский район. Вот сейчас убирает территорию, чистит. Это очень позитивно, очень хорошо. Мы этого сколько лет ждали. Чек арадагы ишембилик өлкө башчысы Садыр Жапаровдун Жашыл Мурас программасынын алкагында Баткен районунун акими тарабынан демилгеленип, Исфара районунун жергиликтүү бийлиги тарабынан колдоого алынып, биргеликте өткөрүлдү. Ушул чек аралаш аймактарда тазалыкты сактоо максатында, таштандылардан арылуу максатында жана президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич кабыл алып берген Жашыл Мурас программасынын алкагында ушул таштандылардан арылып, тазалыкты сактоо максатында тажик тарап менен биргеликтеги достукту, ынтымакчылыкты анан буга чейин ата бабаларыбыз улантып келген ушул ашар ыкмасын жандандыруу максатында ушул иш-чараны өткөрүп атабыз. Белгилеп өтсөк, ишембилик өткөрүлгөн аймакта Кыргызстандын Кызыл Бел жана Тажикстандын Гулистан чек ара өткөрүү бекеттери жайгашкан. Бул аймактан чек ара жабылганга чейин эки тараптуу каттам жүрүп, соода экономикалык байланыштар болуп турган. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.